Сөз депутат Рыспаев Кожобек Жайчыбековичте. Рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар! Мен биринчи суроом, Алмаз мырза, кечээ эле айтты элек, мына Суусамырдагы кырдаал боюнчачы, компенсация боюнча элдердин баары тең азыр дүрүгүп атышат. Бир тез аранын ичинде өкмөткө тапшырма берип, ушуну бир аткарса, бир суроо да. Анткени себеби эгиндери чабылбай калды, мал өлдү дегендей. Өзүңүз билесиз, ал айда ушундай ситуация болгондо чөп ташып, ызы чуу болуп, эмне дегендер болду эле да. Ушуну контролго алып койсоңуздар. Андан кийинки көйгөйлүү маселе, Мирлан Исакбекович, урматтуу депутаттар, бул профсоюз деген бизде монстр чыкты. Ушу кабинеттен кабинетти кыдырып, биз мыйзам жазып атсак, ар кайсы депутаттын кабинетине кирип атат. Анан момундай чакырыктар болуп атат: «Доброе утро, скоро опять этих баранов будем выбирать», — дейт. Ачык эле телефону менен жазып атышат. Курманбек мырза, биз эмне, ушунчалык эле мындай, ушунчалык кордукка чыдайсыңарбы? Жазып атат ачык эле: «Доброе утро всем, надо ославить всех тех, кто пропихивает новый закон о профсоюзах, и добиться, чтобы этих бы не было в партийных списках в 2020 году, во всяком случае, началах этих списков. Уверен, это у нас получится, и мы победим», — деп атат. Мүлктөрдүн баарын сатып атышат. Өкмөткө поручение берели. Ал мүлк мамлекеттики жана совет директоров деген 28 киши мамлекеттин ичинен мамлекет болбосун. Өкмөткө поручение бергиле, биз бул законду өткөрмөйүнчө бир да мүлк сатылбасын. Мына «Достук» гостиницасын сатабыз деп дүрүгүп атышат азыр. Андан бөлөк саякатты берип ийгени, турбазада жерлерди, көлдөгү жерлерди сатып ийгени, айтор көп нерсе бар. Жана ФОТ дегенге 300 миллион анда бербейли анда, жана 1 проценттерди өздөрү чагылып алып, чогултуп, өздөрүнчө иштесин. Мамлекет милдеттүү түрдө 1 процентти чогултуп берип атат. Бир эле образованияда канча миллион деген акча түшүп атат. Каалагандай айлык коюшса, каалагандай мүлктү сатышса, көлөчүн кие албай калга чейин 90дон ашкыча жумушта болушса, булар кудайдын эркесиби? Эмне деген мүлктөр бар? Биз ошого көңүл бурушубуз керек. Келип алып, ар кайсысын айтып, тааныш билиштерин салып, депутаттарды келип алып, муну ачык номерлар менен жазып атат. Мен азыр берип коеюн, Мирлан Исакович, чара колдонгула. Эмне, бул эмне деген сөз? Уже ачык эле телефондорун жазып эле, бараны. Мен бир жолу чимкириктер деп сөзгө айтып, бир элита деп койсом, эмне деген тиги асылуу болду. А чынын эле айтам, бул жерде кимдер отурат? Бири бирибизди карап, колдоп, мондайларга бөгөт коюш керек. Мирлан Исакбекович, мен азыр берип коеюн, мына телефондор менен ачык жазып аткандарды. Анан айтып коеюн, профсоюздун законун колдоп өткөзбөсөк, биз коомчулукка шылдың болобуз. Чоң рахмат.